Ой, көрінбейт атайын. А, мындай кылыш керек турбайбы, көрүнбөйт. Машаллах, машаллах, 14 килограмм. Мына 14 килограмм. Лайластан эркек козу туулду. Жерге кое бер. Акырын ач. Машаллах. Эме көтөргөндөй эле болдум. Мына азыр азыр. 2022 жыл 21 декабрь. Копия лайласы. Иншаллах, иншаллах. Иншаллах. Экөө экен, э? Мына жумурткасы да атасындай болуп эки штук. Машаллах. 2,5 килограммдык гантель. Алтка эмеге салсаң, тар эмеге, пакетке. 2,5 килограмм.